Саламатсыздар ба, назар ньюс маалымат агенттигинин көрүүчүлөрү, биз кайрадан эфирдебиз. Бүгүн бизде конокто жаш саясатчы, жеке ишкер Элгиз Сарылдыкович. Саламатсызбы? Урматтуу көрөрмандар, бүгүн бизде талкуу карылар кызматтан кетип жаштар келиши керекпи деген темада талкуу жүргүзөбүз. Дегиле чын эле аз учурда социалдык тармактарда жаштар келип карылар кызматтан кетиши керек деген талкуу катуу жүрүүдө. Элгиз мырза, сиз ушул темага же болбосо ушул талкууга, ушул сөздөргө кандай карайсыз? Саламатсызбы? Туура айтасыз. Азыркы күндө 90-жылдан бери арадан 30 жыл өттү. Дайыма бийликке жашы жетип калган адамдар келип, ушул күнгө чейин Кыргызстандын тагдырын чечип келишти. Мындай айтканда чоң-чоң жооптуу кызматтарга, эч кандай мамлекеттик чоң кызматтарга жаштар келип кызмат кылышкан эмес. Балким арасында бирин эки болгондур, бирок көпчүлүгү 90% жалаң эле жаш өтүп калган адамдар келип башкарган. Себеби баягы эски адамдардын мышлениясы дейбизби, ой жүгүртүүсүбү дейбизби, алардыкы бир эскиче болот да. Мен аларды мындай эски компьютер менен ноутбукка салыштырат элем да, ошондой эле. Анткени алардын мээси, алып барып аткан иш деңгээлдери, баягы алдыны ойлоп жаңыча көз караш менен эч качан алар карашпайт да. Алар баягы советтик доор менен өмүр сүрүп келишкен, советтик тарбияны алышкан, ошол себептен Кыргызстанды баягы көрүп алып келгендердин бири ошол биздин азыркы кандай десек эми кара адамдар дейбизби, балким улуу адамдар дейбизби, улуу муун дейбизби, ошолор алып келип Кыргызстанды көрүп алып келип бир бутун салаңдатып койбодубу? Экономический кризиске, ушул саясий кризиске бүт Кыргызстанды көрүп алып келген ошолор болду да. Ошол себептен өткөндө болгон революция дейбизби, балким люстрация деп жаштар чыкты. Эми ал деле ишке ашкан жок чын айтканда. Революцияга түрткү болгон себепкер адамдар кайра эле кызматка келди десек жаңылышпайбыз. Балким бир аз жаңылануу болгондур, бирок эл макул эмес анын. Элгиз мырза, мындай да, Кыргызстан өзү алакандай калк, кичинекей калк десек ага дагы эле кандайдыр бир шилтемелер жазылып келет да. Негизи эле биз ушул Кыргызстанда Акаевчил, Бакиевчил болуп бөлүнө берген, Сооронбай Жээнбековчил, Атамбаевчил болуп бөлүнүп, ошо мыкты кадрларды артка калтырып, анан кайсыр бир мамлекеттик кызматта иштей албаган, иштейбеген кишилерди кызматка алып келип, ошол мамлекеттин тагдыры талкууланган жокпу? Эми балким ошондой деп деле айтсак болот. Эми ар бир ошол Акаевчилер, Бакиевчилер, анан Атамбаевчилер деп сиз айткандай ошентип бөлүнүп келатышпайбы? Алардын арасында дагы мыкты кадрлар бар. Баягы ар бир ийгиликке жетиш үчүн баягы тепкичтен өтүп келип тажрыйба топтоп, анан чоң кызматтарга барса менин оюмча жакшы болот деп мен эсептейм. Себеби азыр мындай карай турган болсок, кээ бирөөсүн аэропортту алабыз дегендей болуп атат, ГРЭСти алабыз деп мына бакырган популисттер чыгып атат. Эми айта кетсек, өзүнүн короосуна эгин эге албаган, өзүнүн короосуна бир теректи отургуза албаган адам мамлекет үчүн эчтеке кылбайт. Адегенде эл үчүн өзүнүн жашоосун, историясын караш керек. Бул канча жашта, ушул жашка чейин кандай иштерди алып барган депчи. Өзүнүн короосуна теректиги албагандар чоң кызматтарга барып отуруп атат. Ошол эле маалда баягы айткандай караш керек. Балким Бакиевчилердин арасында жакшы кадрлар болсо, аларды алып келиш керек, мыкты кадрлар болсо. Бирок ошол эле маалда туура эмес иштерди кылган болсо, кандайдыр бир митингдерге, ошол элдик толкундолорго себепкер болгон болсо, анда аларды кийинкилерге жол бербеш үчүн, сабак болуш үчүн аларды жоопко тартыш керек. Элгиз мырза, биз социалдык тармактарда жаштардын ошол эле баягы темага айталы, жаштардын кызматка келиши боюнча катуу талкуу жүрүп атат да. Бул жерде жаштар бийликке келиши керек, карылар кетиши керек. Ошондо азыркы жаштар карабайбы? Келечек эмес, азыркы учур жаштардын колунда болуш керек да. Биз улам улам убакыт өткөн сайын эле келечек жаштардын колунда дейбиз. Мына азыр жаштардын колунда, мына жаштар чыгыш керек. Жаңы көз караш менен олуттуу реформаларды кыла турган эң биринчи мамлекетти өзгөртүш үчүн мындай моюнга жоопкерчиликти алыш керек. Биринчиден дух болуш керек. Олуттуу реформалар кылам десең жоопкерчиликти алыш керек да. Андан кийин чоң-чоң кадамдарга барыш керек. То есть рисковать этиш керек. Жоопкерчиликти алып. Мамлекет рисковать этиш керек ошо. Мамлекет эмес, өзүн рисковать этиш керек да. Өзүн рисковать этиш, мамлекет эмес, өзүн рисковать этип чоң-чоң кадамдарга барыш керек. Олуттуу реформаларга барыш керек. Эртең булар менин душманым болуп калат, анан мен корком же камалып кетем деп андайдан алыс болуш керек.
мамлекеттин келечеги үчүн болгон адамдарга барыш керек менин оюмча. Ага андай адамдарды бул возрасттары өтүп калган адамдарыбыз эч качан барбайт. Мисалы үчүн элесе мындай да, сиз мамлекеттик кызматта иштегенсизби? Биз мамлекеттик кызматта мен иштеген жокмун, бирок бир канча жолу сунуштар болгон мамлекеттик кызматтарга, бирок мен өзүм жеке ишкерлик менен эле мамлекетибиздин экономикасы өсүш үчүн олуттуу реформаларды кылып, экономикасы өсүш үчүн, айыл чарбасы өнүгүш үчүн бир топ иштерди кылып келатабыз. Мына жогорку кеңешке азыр барып, ушул өзүмдүн тажрыйбам менен мамлекет үчүн кызмат кылайлы дегенбиз, бирок тилекке каршы жанагындай да болуп кетти. Мамлекеттик кызматта иштебей туруп, мамлекеттик кызматка баруунун кажети барбы, же болбосо кандайдыр бир ага деле мындай кыргызчылык болуп кете берсе. Мындай да, мамлекеттик кызматка барганда мен азыр мамлекеттик азыркы кырдаалды көрүп буга чейин мен көңүлүм тарткан жок. Чынын айтайын, эч кандай мындай реформалар болбосо, таза мамлекет болбосок, бүт коррупцияга башыбыз менен белчебизди малынсак, эч кандай жоопкерчилик жок болсо, аякка кетирген убактың менен жөн эле убакытты кетиргенден көрө, андан көрө өзүбүздүн ишти кылып, мамлекетке экономикасы өсүш үчүн бир топ экспорт ориентированный продукцияларды өндүрүп, экспортто ошентип биз өзүбүздүн иш менен алектенип келатабыз. Анан бирок жоопкерчиликти алып бир кандайдыр бир кызматты же бир жерди ала турган болсок, ага мен өзүм толук реформа алганга даярбыз да. Анан бирок рядовый сотрудник болуп же кандайдыр бир кызматка барганга мен макул эмесмин да. Анткени мен сөз министр болушуңуз керек же деп министр деп министр да эмес, мен ошо депутат болуп барып өзүмдүн ошо тажрыйбам менен бөлүшөйүн деген себеп айттым. Өзүм Европада 50-ден ашык өлкөдө болгом. Анткени аякта жашоо шарттары кандай экенин мен дайым билип өз жан эме өзүмдүн көз карашым менен көрүп жүрөм. Европа менен Кыргызстанды салыштырууга болобу? Эми Европа менен Кыргызстанды мындай жаратылышын, шарттарын салыштырсак болот. Себеби Кыргызстан ушундай эме Кудай жараткан мындай бай өлкө кылыпчы, кен байлыктарга тоолору менен, көлдөрү менен, суулары менен дегендей. Бирок биздин баягы мамлекетти саскап отурган бул эч кандай Европага биз экономикабызды салыштыра албайбыз да. Себеби бизден кичинекей, мисалы Швейцария өлкөлөрү, ошол эле мисалы биякта жаныбыздагы алыс эмес Армения кандай деңгээлде өнүктү. Элгиз мырза, мындай да, мен азыркы жаштардын амбициясын көп көрүп атам да. Алар мындай бат эле мындай мамлекеттик ар бир тепкичти басып өтүш керек да. Айыл өкмөтү, анан аким, анан губернатор болуп ошондой мамлекеттин өсүшүнө мындай кандайдыр бир жардам көрсөтүшү мүмкүн да. Азыркы жаштар болсо сразу министр болот, депутат болгусу келет, же болбосо президент эле болгусу келет да. Эмне үчүн? Эми ага мисалы сиз Тилек Токтогазиевден кийин өзүңүздү мындай ошондой сезип атасызбы дейин да. Мисалы мен жараң катары айтсам, Тилек Токтогазиевдин мамлекеттик баскычты басып өтпөй эле министр болуп калганына каршымын да. Бул деген мамлекеттин өсүшүнө бир кандайдыр бир трагедияны алып келиши мүмкүн, же болбосо жаштарга терс көз карашты пайда кылат да. Сиздин көз карашыңыз боюнча кандай? Менин көз карашым боюнча буга дагы бир мен деле Тилек Токтогазиевдин жана антип баягы өкмөт үйүн барып басып алганы, премьер министр болгон дегени баягы менин оюмча терс көз караштамын мен дагы. Бирок ошол эле маалда мен айтат элем, себеби жаштар деле эл деле тажырды да. Балким ошого кандайдыр бир себептер өтө көп болду. Жаштарды эч бир кызматка тарткан жок. Дайым революция болгон сайын жаштарды тартабыз деп алдап келишет. Анан баягы бүт үстүбенкадан өткөн айыл өкмөт болуп, аким болуп келген чоңдорду биз көрбөдүкпү? Наоборот, алар бүт коррупцияга малынып, кантип акчаны уурдаш керек экенин, кантип мамлекеттик бюджетти тонош керек экенин алар жакшы билет экен да. Кайсы саясатчы болгондо азыр мына жогорку кеңеште 120 депутат боло турган болсо, балким бир 10-осу таза чыныгы мамлекет үчүн күйгөндүр. Бирок 110 мен айта алам, эч кандай принциптери жок, эч кандай мындай мамлекетти өнүктүрөлү деген эч кандай ой жок. Жеке өзүлөрүнүн керт баштарын ойлогон, Атамбай айткандай чимкирик парламент дал ушулар болду. Азыркы иштеп аткан жумушундагы алып барып атканында мен ойлойт элем, мындай легитимдүүбү, легитимсизби, аны конституциялык реформа же дейбизби, же сотторбу балким текшериш керек. Балким буну боюнча кийин, азыр болбосо дагы кийин, бирок суроо ушул боюнча берилет. Себеби булардын срогу 28-нде эле бүткөн да. Эми азыр отургандар өздөрүн өздөрү созуп алды. Бул боюнча мыйзамда эч кандай жазылган эмес. Өзүңөрдүн полномочияңарды дагы узартып алгыла деп жазылган эмес да. Эми азыр бул уже суроо да.
Мен ушуга окшогон 120 саясатчынын 110 тажатты. Себеби Бакиевдин малынан бери келип атат. Өзүңүз айткандай мына Акаевдин малынан бери. Акаевдин малынан бери келип атат. Анан Бакиевдин малына өттү. Анан Атамбаевдин малына, Жээнбековдун малына. Ошентип 4-5-6 саз отурган ошол эле Текебаев мисалы отурбайбы? Келет атпайбы дагы элечи? Дагы эле депутат болуп келе жатат. Анан эл тажайт да. Улчу мен айтат элем ушулар келгенден көрө жаштар келсин. Себеби айтып атпайм. Ар бир адамдын менин оюмча мен адамдын өзүнөн зависит деп ойлойм, өзүнүн көз карашынан. Мисалы айта турган болсок, Украина президенти Зеленский деле эч кандай кызматта иштебей туруп эле келип башкарып атпайбы өлкөнү? Андай улуттуу реформаларды кылып койду. Ошондой эле Пашинян Армениянын президенти, ал деле эч кандай чоң кызматтарда иштеген эмес. Ошол сыяктуу уят болуп атат э эл аралык деңгээлде. Эми уят болгону бул уже армиянын негизинде болуп атса керек, бирок экономикасы жакшы деңгээлде деп айтылат. Түшүндүм сиздин оюңузду. Демек азыркы карылар кетип жаштар келиши керек деген гана пикир экен да э сиздин оюңузча. Карылар кетиш керек дагы жаштар келиш керек. Алар эмес кийин карабайсыз э? Кийин ушул сөзүңүзгө арман кылып калбайсызбы? Мен сөзүмө арман кылбайм. Мамлекетке эгер чыныгы мисалы азыр иштей турган ошо карылардын арасында балким адамдар бар боло турган болсо, биз аларга макул деп эч кандай каршылыгыбыз жок болот эле да. Бирок бүт баары тең кетип эмес да. Эгер арасында татыктуусу боло турган болсо, аны эл өзү эле алып келип колдоо отургузуп коёт да. А бирок тилекке каршы бизде татыктуу саясатчы, татыктуу мамлекетти башкара турган карылардын арасында жок болуп атпайбы? Ошондой эле Акылбек Жапаров сыяктуу эч кандай принциптери жок, ага окшогондор толтура да. Анан кийин балким биз мамлекеттик кызматта өзүбүздү көргөзүп, экономиканы көтөрүп, мамлекеттик кызматтын, мамлекеттин экономикасын көтөрө турган болсок, пожалуйста, ким болбосо иштей берсин, биз колдоп беребиз. Анан мамлекетти саска тартып эле атса, анан жаштар да ташады да. Өткөндөгү 5 күндөгү революция дейсизби, ошондо 95% жаштар болду. Анын арасында биз да жүрдүк, бирок тилекке каршы андай болгон жок да. Жаштар да алдап кетти да мындайча айткандачы. Анда алдана берсеңер эмнеге чыктыңар митингге? Ошол болуп атат, ошол болуп атат. Азыр мына соц тармактарда эле өзүңүз көрүп атасыз, бүт жаштын баары тең эле өзүнүн каршы пикирин билгизип атат. Элгиз мырза, жаштар дегенде мен көп нерсени мен мындай ой толготуп кээ бир нерселерде мындай зээнин кий турган нерселер бар да. Ак үйдөгү абалды көрдүңөр да, ошол жаштардын деңгээли кандай деп ойлойсуз? Жок, ал боюнча туура эми жаштар болгондо жаштардын баары эле эмес да. Айерде мисалы 17-18 жаштагы жаш балдар да жүрдү, 16 жаштагылар да жүрдү. Мына мен өзүм күбөмүн да, көзүм менен көрдүм. Анан жанагынча толкун болду, эми балким провокациялар да болду. Себеби баягы компьютерлордун бери жесткий дисктердин баарын чыгарып кетиптир, сейфтин баарын ачылыптыр. Атайын ошондойго провокациялар уюштурулду, алдын ала даярдалган нерселер болушу ыктымал. Анан жаштар болгондо эми жаштардын баары кызмат көрбөйт. Алардын арасында мыктылар бар, өзүнүн ишин, деңгээлин көргөзгөн адамдар бар. Европада эмне үчүн ошол жаштар силер ошол ак үйгө кирип барган жаштарды бир кандайдыр бир ынтымакка чакырып ошол жерде 2005-жылдагыдай талкалатпай, тонотпой сактап кала алган жоксуңар? Менин оюмча бул жолкусунда 2005-ке 2010-го караганда түбөлүк өйдө болду деп ойлойм. Себеби эч кандай мародерство болгон жок. Эми экен да мындай катардагы көрүнүш. Ак үйдүн талкаланганы болгону ошол бир гана ак үй талкаланган экен. Андан сырт башка эчтеке талкаланган жок да. 2005-те 2010-до көрбөдүкпү? Бүт шаар талкаланган да. Анан бирок биз токтотконго 2010-жылдагыны четелдик басылмалар же ошол болушу. Бул деле атайын чыгарган. Балким даярданганбы билбейм, бирок ошондо ак үйгө кирип атканда биз аракет кылдык токтотконго. Бирок анда ушунчалык масса көп болгондуктан бирин сөзүн бири укпайт экен. Ошондой болуп калды. Элгиз мырза, ошол 6-7 ошо октябрдан кийинки адамдардын биз жүзүн көрдүк да, кимдин ким экенин билдик э. Бирок чет элдик басылмалар Кыргызстандын кишилерин ошол эле ак үйгө киргенде да варварлар, апокалипсистер, жапайылар деп жазышты да. Анан Кыргызстандын келечеги жок деп ачык эле жазып башташты да. Анан сиз мамлекеттин кызыкчылыгын колдогон, коргогон жаран катары сиздин пикириңиз кандай ушул чет элдик басылмаларга? Чет элдик басылмалар булар өздөрүнүн көрүп аткан көз карашы менен жазып атат. Орусча айтканда со стороны виднее деп коет, сырттан көрүнүп атат. Булардын балким азыркы бийликте отургандардын да өздөрүнө билинбей аткандыр, бирок ошол эле маалда бизге сыртта отурган адамдарга алаканга жайгандай көрүнүп атпайбы? Ким кандай должностьтарга барып атканы, кимдин амбициялары билинип атат менин оюмча. Мисалы айта турган болсо карабайсызбы, ошол эле Европанын сайттары жазып атпайбы ушундай депчи? Мисалы Малайзия өлкөнүн карай турган болсо кандай коррупцияга аралашкан өлкө эле мурда ушунчалык
коррупционный схемага аралашкан баткан белчесинен өлкөлү азыркы учурда дүйнө жүзү боюнча номер 1. Ал жакта Сингапурда түрмөлөр жок экен. Түрмөлөр жабылып калды, мында 4-5 ай болду. Акыркы түрмөлөрдү мында туристтер бара турчу зона кылып койду да. Биздикинде Таш Арабат соң көл сыяктуучу. Барып түрмөңөр жокпу деп элдер барып таң калат туристтер. Себеби аякта мамлекети бай, экономикасы өнүккөн. То есть аякта кылмыш деген жок да. А бизде элдин баары саясатчы болуп кетти да. Тилекке каршы эки адамдын башы кошулса эле саясатта сүйлөшөт. Себеби баягы эң жакыр мамлекетти кедей өлкөлөрдө ошо саясатты талкуулайт. Мамлекети бай өлкөлөр алар саясатташпайт, алар саякатташат да. Анан ошол үчүн экономикабыз слабый болгон үчүн, акча жок болгон үчүн, эл кыйналган үчүн анан саясатты ташып аткандын себеби ошол да. Бирок чет элдик туура эле жазып атат, журналисттердин баары тең эле. Бүт эксперттин баары айтып атат, Кыргызстандын келечеги жок деп. Ага биз да ушул жол менен кете турган болсок, келечек жок. Мына бир мандаттуу парламент жоюбуз, дагы бир мандаттуу кылабыз дейт. Эми бул дагы 30 жылга артка кеткен дегенди билдирет мисалы. Бүт коррупционерлер келет, акчаны элге чачат, мындан дагы көбөйөт. Азыр 2000 сомдон доошту сатып алса, кийинкисинде 5000 сомдон сатып алат. Анда жаштар келбейт. Анда жалаң карт бөрүлөр келет. Анда шайлоодон кийин мындан катуу болушу мүмкүн да, революциячы. Мындан катуу болушу мүмкүн. Көрдүңөрбү силердин аң сезимдер ошондой жаштар айрыкча биздин жаштарга ушу сиңип калды да. Кайра эле жазып атышат, бул мындай болбой турган болсо Садыр Жапаров мындай ала турганбыз да кайра бийликти алыш оңой эле деген болуп турат. Демек Кыргызстандын келечеги жок экен. Анда революция кылып отурушубуз керек. Кыргызстандын келечеги жок. Ошол үчүн наоборот мен айтат элем, парламенттик башкаруу калыш керек. Шайлоого анча сары эсеп салып көрдүк да өткөн шайлоодо. Бирок силер элди да күнөөлөп атасыңарбы ошого? Акчаны берип койгон деле алып аткан. А эмне үчүн ошого силер элдер өзүңөрдү да күнөөлөбөйсүңөр дейм да? Ошону биз ар бир мисал үчүн мен кечиресиң сөзүңдү бөлүп коем. Саясатчылар айтып атат да, эл аябай айныптыр депчи. Бул менин сөзүм эмес. Бузулуптур эл депчи. Акчаң барганда, жолугушуп барганда канча бересиң деген сөздөр болот да. А эмне үчүн элди ошол кыргыз элинин тынчтык эмес, ошону бир кандайдыр бир талапкерди тандагыла деген сөздү айтпайсың, айтпай эле биз жарабыз, анан алабыз, революция болот деп ниетиңерди эмтен эле бузуп атасыңар да. А сиздин көз карашыңыз кандай ушуга? Туура айтасыз, элдин баарын канча бересиң деген адамдар болду, биз мына берген жокпуз да. Ошол үчүн канча бересиң деген адамдар, агитация кылып баргандар, агитаторлордун баары айтып келип атты. Бирок ошол элдин баарын аң сезимин, элдин баарын көндүрүп койгон ошол азыркы чириген система, чириген парламент болду да. Жыл сайын баягы ошентип акча берип, башка акчага подкуп кылып сатып алып көндүрүп коюшкан экен да элдичи. Ар шайлоодо акча таратып. Ошол себептен бизде да ушундай болду. Анан мен айтат элем, конечно, буга эл да өзү күнөөлүү. Себеби эл арызбаган бир аз арам акчаны 1000 сом дейбизби, 2000 сом дейбизби алып алып туруп анан ошону шайлап берип атпайбы? Алар баягы Кыргызстандын келечегин ойлогон жок. Элибиз да өткөндө мына көрдүк, 70% элибиз бузулуптур. Мен сизден эми байкап атам да, сиз аябай депутат болгуңуз келет экен да. Депутат кандай милдетти аткарат? Мен эч качан депутат болоюн деп мен жанталашкан эмесмин. Партиялардан дагы ошо депутатка бир топ партиялардан сунуш болгон. Мен эч качан ошол эле өткөндө митингде эле жүрдүм. Мен бул жака барайын же тиги жака барайын деп мен бир дагы жолу андайга барган жокпуз. Кудайга шүгүр, мен өзүмдүн ишим бар, өзүмдүн бизнесим бар. Кете беребиз. Бир гана сунуштар болгондон ошол таза партия деп ушул республика партиясын жактырып тандап алгам. Республика партиясы менен кирип ошентип жогору кеңешке аттандык. Анан ар бир партиянын лидери чыныгы ким экенин билебиз да. Ошол себептен ошо республика партиясына кирдик. Анан сыкар мен айтам, жогору кеңеш эмне? Жогору кеңеш. Жогору кеңеш жөнүндө суроо бердиңиз, жогору кеңеш мыйзам жазыш керек. Азыркы мыйзамды иштеп атканын биз көрүп атабыз. Башын жазат, аягы жок. Мисалы бир эле айтайын, жеке ишкерлер жанагындай суу чарба жерлери дейбизби, мына бизнести экономика өсүш үчүн бизнес өнүш керек да. Биз мына жер эле элементарный, биз жер алалы дегенбиз өкмөттүн жерин. Земли водного фонда предоставляется постановлением правительства Кыргызской Республики деп турат. То есть өкмөттүн токтому менен берилет деп. Анан жерди барып өкмөткө барып алайын десең эле баягы порядогу жок да. Кантип, кандай жол менен берет дегени жок. То есть бизде мыйзамдар бүт мындай чала чала жазылып калган. Ошол мыйзамдын баарын биринчиден алып барган жогорку кеңеш. Ошол эле мурун ошол республика партиясы бар да, ошол мыйзамдарды чалма кийин чыгарган э? Туура, ошол эле республика партиясы, ошол эле айтып атпайм, 110-120 депутат болсо, 110 бүт туура эмес мыйзамдар болгон. Ошол эле Кыргызстан, ошо 6 партия тең бар.
Ошол эле маалда жогорку кеңеш ушул ушуларды талап кылдыңызбы? Ошо мыйзамдарды эмне үчүн чамалап кийин чыгарылган? Талап кылам, мен ошо видеолорду көрсөңүз болот, мен дайыма калыстыкты, дайыма чындыкты, ким болбосун мен бетин айтып келебиз дайыма. Андан жогорку кеңеш мына бизде ушунчалык чимкирик парламент болгону үчүн өкмөт да ушундай слабый да. Эгер жогорку кеңеш күчтүү боло турган болсо, өкмөт курамы да күчтүү болот да. Анда аткаруу бийлиги күчтүү болот. Ошол эле премьер-министрди күчтүүсүн шайлайт. Анан ал президентке баш ийбей, өкмөт өзүнүн саясатын жүргүзөт, экономиканы өстүрөт. А бул чимкириктер өздөрүнө жараша, эшегине жараша туягы, тушагы деп жогорку кеңеш слабый болсо, өкмөт да слабый болот да. Ошол себептен мен жогорку кеңешке бардым. Күчтүү бир парламент болуп, күчтүү өкмөт курамын түзөлчү деп, күчтүү бир аткаруу бийлигин түзөлү деп. Мен ошол себептен бардым. Бирок эч кандай менин амбициям жок эле. Бирок Кыргызстан уже көргө барып жоголуп кетпесин деп, ошого барып мен чындыкты айтайын. Калыс сөзүмдү айтайын. Мамлекеттин өсүшү үчүн болгон салымды кошоюн деп, ошо жогорку кеңешке мен аттанган элем да. Элибиз мындай да, бизге ошол мекеним Кыргызстан менен Биримдик партиясына чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошол ызычы болуп берген. Анткени дегенде мындай болуп калды. Биз көп адамдардын жүзүн көрдүк да. Бизге бетин ачып берди. Бийликте жүргөндөр дагы бийликте эмес да, ким дос душманын бетин ачып көрдү деп кыргызча айтканда ушундай да. Мындай да. Ошол күнү митингге чыккандардын арасында ошо мекеним Республика партиясынын лидерлери жүрдү да. Мерлан Жээнчураев. Анан эле Бабанов маскасын сыйрып туруп аянтка чыга калды да. Анан башына бөтөлкө жеп анан эл кууп чыкты. Мен таң калганым өзү Республика партиясынын өкүлдөрү митинг кылып баштаса э. Ызычуу чыгарып дагы. Анан эле Мерлан Жээнчураевди баш кылып Бабановду төш кылып аянттан эмнеге кууп чыктыңар? Анан ушунчалык эле мамлекетке күйсө. Мындай да. Биз баягы беш күнү мен башка үчүн анан жооп бербейин, бирок өзүм үчүн айтайын. Беш күнү кызык да, сиз лидер болуп биз митинг кылып Ак Үйдү басып алалы же бийликти алмаштыралы деп барган эмеспиз чынында. Мына мен ошол нарында дагы шайлоо бүткөн күнү мен кечинде баягы өз оюмду пикиримди билдиргем. Себеби туура эмес шайлоо болду. Массовый подкуп болду. То есть 106 мандатты бийлик бөлүп алып туруп 14 мандатты итке сөөк ыргытканысып бөлүп алла дегени бул иттей туура эмес болуп калды да. Калыстык болгон жок. Ошол себептен биз өзүмдүн нааразычылыгын билдиргем, ошол эле мааре партиядагы өзүнүн нааразычылыгын билдирген шайлоого биз макул эмеспиз. Шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаргыла деп. Ошол эле маалда ар кандай провокация болуп кетип Ак Үй басылбадыбы? Анан ошол эле барда Өмүрбек Токтолуев жөнүндө айтып атасыз, Мирлан Каныкбекович жөнүндө. Эми ал жерде бир гана республикачылар болгон жок, көптөгөн партиялар бирикти. Ошол эле маалда жок, аянттан кууп чыккан деп атам. Ошо аянттан кууп чыкканда биринчи баягы бийлик алабыз дешип ар кандай адамдар келишпеди, ар кандай топтор келди. Анан ошондо баягы кысканычтын айынан, провокациянын айынан ошондой болду. Себеби аякта баягы эки эл дагы кагылышып кетпесин деп менин оюмча ошондой болду. Эки ой, эки адам кагылышып кетпесин, кан төгүлүп кетпесин, чырчып кетпесин деп алар тихо мирин эле ошентип кетип калышты да. Элибиз мырза, бул Кыргызстанда президенттерди кетирип эң ошол президенттерди батырып келе жаткан кишилерди алып калыпбыз. Бир кандай эме бир зыян тапкан жокпузбу? Анткени биз президенттерди эле кетирип коюп атабыз да. Бирок на самом деле негизги биз ошол чирип калыптанып калган системадагы бир 30га жакын саясатчылар жок болушубуз керек да. Биз мыйзам боюнча туура айтасыз, мен ошол эле маалда айтам, 30га жакын эмес, 90% жоготуш керек. 90% жоготуш керек. Бүт баягы жаңы адамдар, жаштар дагы аралашып, анткени жаштар десек эжеге ошол эле Европада чоң чоң фирмаларды жетектеген, чоң чоң компанияларды жетектеген, чоң чоң университетти бүтүп келген мыкты жигиттерибиз бар биздинчи, мыкты жаштарыбыз бар. Келип Кыргызстанды 2 жылда Сингапурга айланта турган адамдар бар. Бирок тилекке каршы чириген системаны көрүп алар келгиси келбейт Кыргызстанга. Менин досторум бар Европада жүргөн, алар менен байланышсам зачем дейт Кыргызстанга. Эми мисалычы ошондой да эжеге 90% алмаштырыш керек, 30 эмес 90% алмаштырыш керек. Ошол эле маалда азыркы саясатчылардын да 90% алмаштырыш керек. Ошондо жаңылануу болот. Анан балык башынан сасык болуп, башындагылар президент алмашып эле ылыжа алмашпаган жок. Ошон үчүн ушул чирген системага кептелип Кыргызстан көргө салаңдады да бутучу. Жаштардын келечегин түзүү боюнча биз көп талкууларды жүргүзгөнбүз да.
Бирок көпчүлүк жаштардын, Кыргызстанда жаштардын амбициясы аттын башында экен. Бирок кандай гана чет өлкөдөн иштеп келеби, же болбосо Америкадан, Оксфордтон окуйбу, Кыргызстандын аларга менен Кыргызстанды салыштырууга болбойт да. Ошол эле учурда кантип алар менен, мисалы үчүн, жаштарды биз Бишкекке окуган, Оксфордто окуган, эң кыйын окуган кызыл диплом менен бүтүп келген кишини Кыргызстанга алып келип, айыл чарба министри кылып койсок болбойт да. Биздин тактика менен алардык такыр байланышпайт. Ошон үчүн азыркы жаштардын көпчүлүгү социалдык тармактарда өздөрүн басып өткөн кадамдарын айтып эле мына өздөрүн рекламалап баштады да. Кыйкырып эле койгон жаштар бийликке келип атат да. Сиз дагы бир эки жолу кыйкырып коюп бийликке келип алгыңыз келеби? Эмне мен айттым. Бир эки жолу кыйкырып коюп мен келген азыркы кызматка келген адамдар көрө элекмин. Бирок баягы тилек жөнүндө айтсаңыз мен тилектим да маңдайынан көрө элекмин. Ошо эми мен тилек жөнүндө айтайын. Келип министр болдум, азырымда карасак мен сүйлөшүп атам айыл чарба министринде өзүбүздүн баягы таанышпай келерибиз бал. Стремление өтө жакшы дейт. Кечке чейин иштеп атат дейт, собраниялар өткөрүп атат, тиги буга жолугуп атат, аракет кылып атат. Эң негизгиси баягы мурдагы чириген министрлерге караганда баягы Токтогазиев жакшы иштерди алып барып атыптыр. Туура айтасыз, жаштар туура жол менен барып атабы деп атпайсызбы? Эми арасында конечно жаштарды колдонуп атканда күчтөр да болуп атат, түртүп койгондор да болуп атат. Бирок эң негизгиси баягы жаштар люстрация болуш керек, жаштар кызматка келиш керек, бийликке келиш керек. Себеби 30 жыл көрдүк карт бөрүлөрдү Кыргызстан үчүн эмне кылганын, Кыргызстандын экономикасы эмне кылганын. Чада калса Тажикстандан экономикабыз артка калып калды да. Артта калдык. Эми Тажикстан Душанбеден ала турган болсок көчөсүнөн бир мындай таш тоголук таппайсыз. Өзбекстан Ташкентти ала турган болсок метролор салынып атат. Ушундай кандай деген өнүгүүлөр болду. Анан аны көрүп ыйланып келет. Эгер карт бөрүлөрдүн колунан келбей атса жаштар барып кылсын да. Биз жаштар дей турган уран чакыргандан мурун биз жаштар эмне кыла алабыз деген маселени сөз көтөрүшүбүз керек. Элиск мырза токо терс суроо да. Азыркы жаштардын жасап жаткан иштери менен ошо мурдагы бийликтин ушу силер айткандай кары картаңдарды атка минердин көз карашы төп келеби келбейби? Көз караштары төп келбейт. Төп келбейт. Себептерин ошон үчүн себептерин айтып берсеңиз. Ошол эле маалда мен жана сизге айтып өткөндөй алар эскиче көз караш менен ой жүгүртөт. Мындай жаңылануу дегенди, жаңы идеяларды алып чыгуу дегенди, мындай өзүнө жоопкерчилик алуу дегенди ошол эски муундагы адамдар эч качан кылбайт. Анткени алар оозу сүткө күйүп калган. Оозу күйгөн айранды үйлөп ичет болуп, алар коррупцияга малынган, алар аябай мындай осторожный кыймылдашат, мамлекетти мындай өнүктүрүүгө эч кандай кадамдарды кылбайт. Алар отурган кызматында отура берет деп күн өтсө болду, кресло керек болду. Кыргыздар өсүп келе жаткан жаштарды эртең сен деле кудай буюрса өсүп келип бир экономика көтөрсөң сөз сенин артыңан саяа түшөт. Туура. Кыргыз чын эле чукуламаган калпы. Мен ошол боюнча өткөндө айтам, мына мен мамлекеттик кызматта бир күндө иштеп бир сом дагы мамлекеттен айлык алган эмесмин. Тескерисинче баягы өзүбүздүн налогторубузду төлөп элди жумуш менен камсыз кылып келе атпайбызбы? Өткөндө 5 күндү баягы биз нааразылык акциясына чыгып баягы шайлоо туура эмес өттү деп митингге чыгып мына тынчтык митингине чыгабыз да эң башында. Ошентип жүрсөк биздин Карабалтада биздин хозяйствобуз бар, эми зоонодукабыз. Митингчилер барып өрттөп кетишиптир. Азыр мына ушерп болуп, эмди чекте мына расследование бүтө элек, эмди чече табыла элек. Ошондой болду да. Анан ушуга окшогон бул сиздин жасагандар сиздин тааныштар эле болсо керек. Ушул өзүбүздүн тааныштар эле айланабызда эле да, душман алыстан чыкпайт. Ошол себептен мен айтат элем, бизди эң негизгиси биздикин эң жаман жерибиз кыргыздардык баягы бири бирибизди өтө көрө албастык жагыбыз бар экен, аны моюнга алуу керек. Бири бирибиз бирөө алдыга кетип баратса артка тартмай адатыбыз бар, аны да моюнга алыш керек. Баягы көтөрмөлөп башка улуттагылардай биз тилекке каршы анте албайт экенбиз. Аны моюнга алуу керек. Бири бирибизди чукулган жактан баягы чыбыкты алып алып аябай мастер спортпуз. Аны чында моюнга алыш керек. Кыргызстанга кандай президент керек болуп калды? Менин оюмча Кыргызстанга өтө баягы мындайча айтат элем, тартип жок жерде эч кандай өнүгүү болбойт. Демек Кыргызстанда тартип жок? Кыргызстанда эч кандай тартип жок. Биринин сөзүн бири укпайт. Ар бир уруу болуп бөлүнүп, түндүк түштүк болуп бөлүнүп дайыма ушинтип келебиз.
Ошол себептен мен Кыргызстанга айтат элем, темирди тартипке киргизе турган мыкаачы дейбизби балким, адам катары балким жаман болсо дагы мамлекетти өнүктүрө турган мыкаачы болсо, ошол бизге чыныгы президент болуп бере алат. Коррупционерлерди түп тамыры менен баягы Каримов стадионго алып барып аткандай ошентип ачыш керек, отцепление алып туруп, тизип туруп, Кыргызстанды көрүп алып келген ким болбосун, кайсы гана чиновник болбосун алып барып туруп ит аткандай ачыш керек аларды. Ошолордун укум тукумуна чейин мамлекеттик кызматка кирбегидей мыйзамдарды кабыл алыш керек. То есть Кыргызстанга өтө жестокий президент керек. Ошондо бизде өнүгүү болот. Ага чейин эме Кыргызстанга шопшидомду Акаевтай болуп какырып ар ким менен жүрүп мына мындай боло турган болсо Кыргызстанда өнүгүү болбойт, Кыргызстанды жоготуп алабыз. То есть Каримовтой бизге адам керек Кыргызстанга. Мына мен ошону айтат элем. Эми ошого боло турган болсо эки колдоп, эки уттап мен колдоп бергенге даярмын. Мен эч качан мамлекеттик кызматка мен чогулбайм дагы, жанталашпайм дагы, то есть сунуш болсо дагы мен барбайм дагы. Мен бир гана баягы мыйзамдар иштебей атат, мыйзамдар туура иштеш үчүн баягы принцип үчүн жогорку кеңеш отурат, ошолордун ордуна барып баягы салымыбызды кошойлу деп гана аракет кылгам. То есть сунуш болгондо мен макулдоо бергем. Эми азыр кандай болот, аны дайже убакыт көргөзөт. Тилекке каршы акыркы учурларда Республика партиясынын мүчөсү, же болбосо лидери дейсизби, Руслан Казакбаев кайда кайсы барып мамлекетке барып карыз сурап жүргөнүн сиз кыргыз жигити катары кандай кабыл алдыңыз? Эми баягы ошол кадамдардын баарын көрүп, мамлекеттин азыр бюджетинде акча жок болуп атпайбы? Анын баарын көрүп мен ушундай мындай зээним кейип баягы отурган мезгил да. Ошон үчүн баягы видеообращение кылып, өзүмдүн позициямды айтып, туура эмес кадамдарга барып атасыңар деп. Анан эми айла жоктун иши болуп атат. Барып атканда өтө бул шылдың көрүнүш, мындай Өзбекстандан, Казакстандан баягы жардам сурап атабыз, гуманитардык жардам алып атабыз. Бул эми баягы намыстуу чиновниктер балким ойлоно ойлонбой элби, бирок мен үчүн мындай өтө уят нерсе. Анан бирок башка арга жок болуп атат да. Сатып алганга бюджетте акча жок болсо, коронавирус келип атат, дары дармек жок, маска жок. Ошонун баарын тең баягы Казакстандан, Өзбекстандан, башка өлкөлөрдөн жардам сурап атат. Буга аргас, аргас деп мен айта алам. Кыргыз эли согушпу? Буга чейин ачарчылык убактыда эч кимден жардам сураган эмес экен да? Тоого чыгып ээлик атып, анан бул жерде мисалы үчүн мен деле жаран катары мен аябай намыстандым. Себеби Өзбекстанда 30 миллион калкы бар, биз 6 миллион гана. А бизде Кыргызстанда 30 миллиондук калкты бага турган байлар бар да. А ошол байларга сиздин кандайдыр ушу түз эфир аркылуу сиздин кайрылууңуз барбы? Түз эфир аркылуу кайрылып келем. Баягы ковид болуп атканда дагы мисалы Казакстанда бир 3-4 олигархы биригип канчалаган миллиарддаган почти 1 миллиардга чукул доллар акчаны олигархтар коюп койбодубу? Ошондо мен баягы кайрылуу кылгам. Биздин дагы олигархтар чогулуп ушинтип бир мамлекетке керектүү ушундай учурда жардамыңарды көргөзгүлө деп. Кайрадан эле сиздин эс алуучу жайыңызга жаран катар мен жүрөгүм ооруду да. Ошол кыргыздардын сиз бийликке келбей жатып эле ушул эс алуучу жайыңызды талап талкалап кеткенден кийин кандай оюңуз калды? Жөн мына оюм калганда мен айтып атпайм, ошо кыргыздар баягы биз баягы өтө бир бирибизди көрө албаган, алдыга бирөө жылып баратса мен эмне үчүн мен мындай боло албашым керек деп ошол эле айланабыздагылар ошо жерде көрө албастыктар бар экен. Ошол себептен ушундай кадамдар болуп атат да, өнүкпөй атабыз да, бири бирибизди только буттан тартып атыпчы. Анан баягы ой калды, мындан кийин баягы бизнестин акыбалы кандай болот деген түшүнүк калды да. Бизнестин акыбалы кандай болот? Азыр олуттуу баягы реформаларды кылып бизнеске чыныгы жардам көргөзбөй турган болсо Кыргызстандан бүт инвестордун баары кетет, бир да инвестор келбейт. Ошо менен бизнес эгер азыр нольго түшө турган болсо Кыргызстан ошо менен жоголот. Азыр Кыргызстан экономикасын кармап турган болгону бизнес кармап турат азырчы. Ошол себептен бир топ себептер бар. Мына Италия доллар 100-85 чыгып, 100 чыгып канчалаган кредити бар ишкерлер, бизнестер бар. Пандемия учурунда мына бир айлык хотя бы процентин токтотуп коюшкан жок да. Бизнес токтоп калды, эч кандай прибыль жок, бүт границы жабылды, банктардыкы процент айланып атат как положено. Эми калыстык жок да, калыстык. Башка өлкөлөрдү карай турган болсок, алыс барбай эле Казакстанда эле
жеңилдетилген насиялар ушу бизге бизнес для поддержки бизнеса деп кредиттер берилди. 0% менен, 0,1% менен. Бизде хотя бы проценттерин токтотуп коюшкан жок деп мен айтабыз. Мен сизге мүмкүн бир суроолорду бербей калгандырмын. Коомчулукка кайрылуу катары айтып койсоңуз болот. Мен эл журтка байга кайрыла тилем. Жакынкы күндөрү мына президенттик шайлоо болот пайбы? Президенттик шайлоо болгондан андан кийин парламенттик шайлоо болот. Эми ошого эл журтка менин эң негизгиси кайрыларым, айланайын баягы кыргыз элим. Кыргызстан азыркы учурда эң артта калган кедей мамлекет, экономикасы нөлгө түшкөн, эч кандай бизнес өнүкпөгөн, эли жакыр жашаган Орто Азияда мамлекетке айланды. Экономикалык абалдан дагы, саясий абалдан дагы болгон жактан биз кризиске белчебизден баттык. Ошол себептен мен эл журтка кайрылам. Алдыңкы келе турган шайлоодо арзыбаган дагы арам акчаны мамлекеттен уурдалган акчаларды берсе алып дагы чубак аз айткандай силерге караганда жанагы мелкий коррупционерлер бар го 2000 сомдон 1000 сомдон алып добушун саткан аларга караганда баягы сойкулар кымбат туруп атат деп айтып атпайбы. Ошол элге коррупционерлерге мелкийлерге кайрыла тилем. Келечектин Кыргызстандын тагдырын ошол силер өлтүрүп атасыңар. Ошол себептен таза адамдарды дагы бузбай келечек үчүн таза шайлоо өткөрүп татыктуу президентти шайлап алалы. Андан кийин парламенттик шайлоо болот. Дагы толкундолорго, дагы ызычууларга алпарбай жол бербей, таза парламенттик шайлоо, таза адамдарды, таза партияларды шайлап өткөрүңүздөр, урматтуу мекендештерим. Эгер ушунда жаңыла турган болсок, Кыргызстан ошо менен биротоло жоголот. Мен элге кайрылуум ушул да. Дагы бир жолу алдыңкы убакыттан зорот берген келип эфирге катышып бергениңиз үчүн чоң рахмат. Ишиңизге келип, Кудай бирса, депутат болосузбу, кандай гана кесипти орун дабаңыз, Кыргыздын кызыкчылыгын колдогон, кыргыз элин колдогон аткаминер болушуңузга чын жүрөктөн тилектешпиз. Рахмат. Урматтуу Назар Ньюс маалымат агенттигинин көрүүчүлөрү, кайрадан эфирден көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.